Камчыбек Кыдыршаевич толугу менен түшүндүрүп айтып берди. Түшүнбөгөн кишиге деле түшүнүктүү болду го деп ойлойм. Камчыбек Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөздү. Экинчи маселе боюнча 2022-жылдын 3-ноябрында Бишкек шаарында кол коюлган Кемпир-Абад, Анжан суу сакташ Кемпир-Абад, Анжан суу сакташ суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндө Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети менен Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосунда макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзам долбоору демилгечи Министрлер Кабинетинин төрагасы, эл аралык иштөө, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин чечими үч окууда кабыл алынсын. Агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитеттин.